Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштар коноштор долбоору жакшы кабар менен маалыматтарга чыгып жатабыз. Бул жолку да сиздер көрүп тургандай, сомго болгон ар кайсы мамлекеттин курстарын айтабыз. Мына бул жерде доллардын курсу сомго болгон 87,30, евролук 102, рубльдуку көтөрүлүп калыптыр. Сүйүүчү эмелер, мекендештер, жашап жүргөн 1,63 болуп калыптыр. Казакстандыкка тенге 159, ал эми юан 12 болуптур. Ким деген ушундай маалыматтарды алам деген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштар орноштуруу долбооруна катталыңыздар, жазылыңыздар, лайктан басыңыздар. Жакшы кабар ошол курс рубля, курстун, рубльдун курсу өйдөлөп калыптыр, мекендештер. Жакшы жаңылык. Бүгүн 2025-жылдын 1-октябры, Бишкек шаары. Погода болсо жамгыр жаап атат, аба ырайы жамгыр жаап атат, көрүп атасыздар. Болбосо Моссовет.